Мугалимдери мектепке барып пропуск ала албай атат. Жанагы өзгөчө абалга баш ийбегендерди атууга өкүм чыгарып атат мындай. Карантинге турбай атат, элге жугузуп атат. 15 күндөн кийин продукты жок болсо, элге эмне деп жооп беребиз биз? Үй ээси квартиранттарды көчөгө кууп чыкпасын деген. Миңдеген, 2000деген жумушчулар турат жөн эле оорубай эле. Эмне болгон ыкчам иш? Жумушуңар көп болуп атабы силердин? Мына жерде азыр менчиктер уже башташты. Интернетибиздин күчү кубаты жетпейт деген сөз болуп атат азыр. Ушул боюнча өкмөттүн жообу кандай, даярдыгы кандай? Ошол эле мезгилде азыр менчик мектептер мугалимдери мектепке барып пропуск ала албай атат экен. Азыр мага звонить этишип айтып атышат, пропуск бербей атышат. Ошо мугалимдери барып окуучуларды онлайн сабак алып, ошол камсыз калганда өзүнүн мектебине жете албай атат экен. Ушул жактары кандай болот? Интернет боюнча камсыз, Ахнет, башка телеком, ушулардын нагрузкалары жетеби? Мына бул жерде вице премьер Асрандиев турат, ушул жооп берип койсунчу ушуга бир так. Кандай бул боюнча иштер жүрүп атат? Рахмат. Мен баяндамачыга кайрылат элем да суроо менен. Мына буга чейин Жанар Акаев мырза айтып өттү, андан кийин мына Аалы мырза да ошол эле маселе менен чыгып сүйлөдү. Биз ачык айкын маалымат деген абдан жакшы пунктту эмнеге алып салып атабыз? Мен убактымды карап койсоңуз, урматтуу төрага. Садык Шер мырза, мына бул жерде 29-пунктта жазылып турат: коомчулуктук калкты аныкталган так, толук жана ачык айкын маалыматтар менен камсыздалсын деген пункт бар. Рахмат. Бирок анда мага айтсаңыз, мына өкмөт отурат бул жерде. Урматтуу өкмөт, эмне үчүн журналисттер ошол тизмеге кирбей калган? Эмне үчүн бир эле мамлекеттик үчүн мына жеке менчик маалымат кызматтарынын журналисттерине азыр чектөө бар? Эмне үчүн? Башынан мындай чечим кабыл алынганда болушунча элдин жүрүш турушун кыскартуу максатында минимум менен ушул уруксат берилген тармактар болгон. Азыр болсо жанагы менчик массалык маалымат каражаттарынын кайрылуусу азыр комендатура менен каралып атат. Жок, эми сиз кандай ойлойсуз? Мисалы, BBCдагы менчик маалымат каражаты да, CNN болобу, ABC болобу, аларды токтотпой эле ошол ачык айкын информацияда болгон үчүн биз Кытайда болгонун уктук да. Бүткүл дүйнө жүзү ачык айкын информация болгон үчүн күрөшүп жатат. Эмне үчүн дүйнө жүзүндө болгон практика Кыргызстанда болбош керек? Мага жооп берсеңиз. Азыр каралып атат бул кайрылуу. Комендатурада кайрылуу каралып атат. Силер билесиздерби, аябагандай бир кандайдыр бир мурдун балта кеспей турган жака өтүп алдыңар. Бүгүн кээ бир биздин коллегалар жумушка Жогорку Кеңешке посттордон өткөзбөй коюптур. Жогорку Кеңештин депутаттарын, урматтуу төрага, айланып келишти кээ бирөөлөрү. Силер Жогорку Кеңештин депутаттарынын укугун тепсендиге салып атасыңар да. Аны карап атабыз деп. Качан карап бүтөсүңөр силер? Эмне болгон ыкчам иш? Жумушуңар көп болуп атабы силердин? Элдин баары үйүндө отурат. Силердин болгон жумушуңар ачык айкын мыкты иштеп беришиңер керек болгону. Ошону да так аткара албай атасыңар. Кичинекей пропуск жаза албай, бүгүн сорго жазып бердиңер. Фамилиясы жок анын дагы. Иштеш керек да. Рахмат. Дастан Арысбекович, урматтуу депутаттар, Эркин мырза, о токтомду карасаңар, баардык жерде услуга, деятельностьтер, торговлялар жазылган, бирок өндүрүш жок да эмнегедир. Саладин Абдыраевич, бизде чоң-чоң ири өндүрүштөр бар. Биз азыр 15 күн, 20 күн же бир айдан кийин тагдырыбыз кандай эч ким билбейт. Если биз тупо баарын токтото берсек, ушундай абал менен, анда биз эртең соцфонддун абалы кандай болот, пенсиялар кандай болот, эртең эле келет бүгүн. Ошон үчүн өкмөткө мен мындай сунуш катары айткым келет да, чоң-чоң өндүрүш мына Кумтөр, Иштанберди, Терек Сай, мына Алабодия келе атат, 11 миллиард суу калды. Токтогул ГЭСинде. Азыр эртең эле ОЗП келет, кышка дайындык, жазгы, күзгү талаалар деп жумуштар келет, жазгы талаалар жумуштары келет. Буларды кантип организовать этип атат өкмөт? Мына, токтом токуп берели, болуптур, запрет кылалы. А мисалы үчүн, чоң чоң өндүрүштөргө, алардын мүмкүнчүлүгү бар өздөрү лаборатория койгонго, карантин кылганга, өзүнүн миңдеген жумушчуларын иштеткенге. Ага эмне үчүн могу жерден келип туруп өкмөт айтпайт? Кандай болот? Мисалы үчүн, ошол эле өндүрүш, көмүр, бүгүн миңдеген жумушчулар туруп калды. Биз баарын тупо токтотуп койдук. Ошолордун баарында кандай механизмдер иштеп атасыңар? Мына, кантип алып келесиңер? 15 күн, бир айдан кийин токтойт баары тең. Биз өздөрүнө карантин кыла тургандай кылып, вахтовый метод менен өзүнө кирип иштей тургандай кылып иштетиш керек өндүрүштү. Миңдеген, 2000деген жумушчулар турат жөн эле оорубай эле. Муну кандай кылабыз? Эртең, мисалы үчүн, кышында көмүр жок болсо, кандай кылабыз? Бул жагын ким ойлоп атат? Чоң чоң ири соодалар, ладно, алардын дагы мына Фрунзе, Глобуско окшогондор өздөрү лаборатория коюп, реактив коюп, текшерип, өздөрүнүн мүмкүнчүлүгү барларга мүмкүнчүлүгүн бериш керек чектебей. Чоң чоң компаниялар, цемзаводдор, мына, бул жерде туруп калгандар, алардын өздөрүнө мүмкүнчүлүк бериш керек. Өздөрү сатып алабыз дегендер бар, өздөрү карантин мойнуна карантинди алып. Рахмат, 10 секунд. Ошон үчүн, урматтуу депутаттар, бул токтомду давайте мындай жакшы токтом кылып токуп берсек. Кээ эле берип калганда же сунуш кылганда эмес. Бүгүн ушундай кырдаал. Чоң рахмат. Үй ээси квартиранттарды көчөгө кууп чыкпасын деген, ошого тыюу салып коелу. Анткени алар киреше жок, азыр көчөдө калат. Көчөгө чыкпагыла деп бияктан милиция кууйт, ал жактан кожоюну кууйт. Андай Бишкек, Ош, Жалал Абад ири шаарларда абдан көп да. Мисалычы, өтүнүч, ошону өкмөт аткарсын анан. Рахмат. Негизи эле мамлекеттик кызматкерлердин баардык кылган эмгегин жокко чыгарган ушул мыйзамдын жоктугунан болуп атат да. Мына, коронавирус менен жакшы күрөш болду, бирок жыйынтыгына келбегенибиздин себеби да ошондой. Азыр сиз туура айттыңыз, министрдин орун басары, мыйзам жок. Мына, азыркы мыйзамда, бүгүнкү күчүндө турган 287- мына статьяда, бунда бир дагы штраф сала турган нерсе жок. Ошондуктан муну күчөтүш керек. Силер азыр жаман жери, биз эмнени кабыл алганыбызды мониторго чыгарбастан кабыл алып атабыз да. Мындай болбош керек. Не только биз, коомчулук билиш керек. Бул калайык калкка керек. Калайык калктын 99,99 пайызы муну колдоп и баары ушундай тартипте турат. 0,1 процентин айынан биз баарыбыз кыйналып атабыз. Биз ошону тартипке чакырыш керек. Бирок сиздер окуп койгула, 5 мүнөт убакыт кетет. Азыр бизди баардык жерден көрүп атат, эмне болгондо кайсы штрафтар болот деп. Бүгүнкүгө чейин норма жок болчу. Бүгүндөн баштап, мына, бүгүн эле кол койдурсак президентке, түндө күчүнө кирсе, эртеңден баштап мына штрафтар жүрүш керек. Биз түшүнүп атабыз, бул өтө оор болуп атат. Бирок кээ бирлери таркатып атпайбы. Бир адам 100 адам менен контакт кылып атат, 100 адам 1000 адам менен, 1000 адам миллиард сом зыян алып келип атат мамлекетке. Биз дагы 15 күн ушундай турсак, нанга акча таппай калабыз. Окуп койсун урматтуу төрага, ар бир статья боюнча информацияны так берип. Анан айтып койгуңузчу, маска жөнүндө суроо берип калбадыбы. Көчөдө маска тагынбай жүрсө, кармап алып, 3000 сом же 5000 сом штраф салынат деген сөздөр жүрүп атат да, ошого жооп берип коюңузчу. Бул боюнча Ушул мыйзамда каралганбы, ушул статья барбы ушунда, жокпу? Биякта санитардык эпидемиологиялык эрежелерди бузуу жөнүндө, бузуу боюнча жоопкерчилик каралып атат. Ошол санитардык эпидемиологиялык эрежелер бул өкмөттүн токтому менен бекитилет. Азыркы күндө маска кийбесең, ошон үчүн жоопкерчилик каралат, каралган жок. Өкмөттүн Андай жок. Каралган жок. Андай жок. Же мен түшүнбөй атам, же сиз түшүнбөй атасыз. Мен айтып атам, мына, учуп келген адамдарга же ооруган адамдарга, подозрение болгон адамдарга врачтар барып жазып, сен үйдө карантинде же болбосо обсервацияда турушуң керек, ушуну сакташың керек, коомдук жайга, көчөгө чыкпашың керек деп кол койдуруп кеткенден кийин, ал көчөдө жорголоп, башка областка өтүп кетип аткандарга кайсы штраф болот? Ошол жөнүндө айтып койсоңуз, эл да күтүп атат. Маселе ошондо болуп атат. Обсервацияда жатпай кетип калып атат. Карантинге турбай атат, элге жугузуп атат. 15 күндөн кийин продукты жок болсо, элге эмне деп жооп беребиз биз? Эл эртең көчөгө чыкса, эмне дейбиз биз? Миллиондогон сомдорду, жүз миңдеген адамдардын эмгеги талаага кетип атат. Ошону күчөтүш керек деп атам мен. Сиз башка нерсени окуп атасыз. Жок, мен, урматтуу Сайдулла Канболотович, мен сизди туура түшүндүм. Дүйнө жүзү мына тартип менен жеңип атат. Мына бул Кытай тартип менен жеңди. Мына кечээ Чечениянын президенти буйрук чыгарды на поражение, жанагы өзгөчө абалга баш ийбегендерди атууга өкүм чыгарып атат. Мындай ушул немелерди киргизип атат. Биз мына бул жерде ушул мыйзам боюнча талкуу болуп атканда, жеңилдетип кой, бир депутат чыгып алып, мынаны кылып кой, мынаны кылып кой деп отурсак, биз бул ооруну, бул дартты жеңе албайбыз. Темирдей тартип керек. Мына тартип менен гана жеңебиз. Штрафтарды чоңойтуруш керек. Эми атууга бизде мүмкүн эмес, бирок мына башка мамлекеттерде ушундай элдерди психологический ушундай бир коркутуу жолу менен болсо дагы ушул мыйзамга баш ийдиргенге аракет кылып атат. Мына биз жана жогору жакта коллегаларым колдойт элем. Эгер ушул темп менен кетсек, бир жыл жүрөбүз ушундай өзгөчө абалда. Катуу тартипти кармайлы, бир ай болобу, 2 ай болобу, биз ушул дартты жеңип чыгайлы тартип менен.